Sizin sabaqlarınızı sağındım deydi. Meni sağınganımı aytpa. Qanday? Ayıldarda bayqashim boyunca mal soyğonda Bismillah'ın aytpay ele jön ele Kur'an okup ata kim soyup koyot eken. Oşunda soyulgan mal aram bolobu. Kol жазмам жаман болгон үчүн кечириңиздер. Сул жазганды үйрөнө албай койдум. Мен деле сул жазганды биле албайм тууганым, бирок туура жазганга үйрөнүш керек баары. Тамгала туура койгондо. Мисалы үчүн коёт дедиң, сен йоттошкон тамгага и мен ой эки тамга коштум. А бизде бир ээн жазып эки чекит койсоң ё болуп калат. Ю я дегендей эле, Мен эми үйрөнүп алса жакшы дегенден сөз айтам да. Сен шылындаган жерим жок. Менде деле толтура катам бар. Мага оңдоп турат, айтып турат, молдо Саур, молдо Кимсанбай, молдо Хабибулла деген биздин молдолор бар. Молдо Газы, молдо Хашим дегендер. Ошолор менде оңдоп турат. Оңдогонуң бар экенге шүгүр айт. Эч ким оңдобок ушуну шорун курган ошондой. Бирөө сага кеңеш айта албаса, акыл айта албаса, аны зиркелеп укпасаң, өзүң билен барын дей берсең, анда Кудайдын урганы ошол. Сени бирөө оңдоп, айтып, деп, саңа бир нуска берип, бирөөдөн бир аз сестенип тура турган болсоң, демек сен адашпайсың деген сөз. Кудайым сактасын, бирөө саңа сөз айткандан заарканып, саңа кеңеш айта турган жок болуп, сен оозуңа анчыкка ыңгайланыштырып, сенин температураңа ыңгайланыштырып, адамдар иш кыла турган болсо, Кудайдын урганы мына ошол. Ошон үчүн мен ачам журушуп болгонго сен вообще кычарат болбо. Малды сойгондо бисмиллахи Аллаху акбар деп сойгон сүннөт. Адал болот. Жөн эле Аллаху акбар, жөн эле бисмиллахир рахманир рахим, жөн эле Аллах айтыр Кудайдын аты айтылыш керек. Же Кудайдын аты менен деп айтсаң да жарай берет. Анан союп атканда ата-бабанын арбактарына деп тартып берген болсоң мал арам болду. Алланын аты айтылыш керек, ошондо бардык ордуна келет. Анан мал сойгондо Куран окуткан деген сөз бул каяктан чыккан билбейм, кеде менде чыкыра берет, айла жок барасың. Эртең 40 болот, же бир некеси болот, же жылдык же Куран окутат. Бүгүн жылкы сотуша барып Куран окуп бериш керек, анан кетиш керек. Кураяка бата жүрүп өткен кыргыздын сөзү. Жылкың бышсын барып жейлик, андан кийин көңүл ток болуп Куран окусак жакшы болот. Ач карын жылкыны каратып отуруп Куран окутасың. Бул болбогон сөз. Ошону токтотуш керек. Жылкыны сойгула, бышыргыла, кийин чыкырып учаны тарткыла, кийин окуткыла, сонун болот. Амин.